Апта башында өлкө жетекчиси Садыр Жапаров Бириккен Араб Эмираттарына иш сапар менен барып, Дубай шаарында өткөрүлгөн дүйнөлүк өкмөттөр саммитине катышты. Аны өлкө лидери Шейх Мухаммад бин Заед Аль-Нахаян чакырган. Аны менен катар Садыр Жапаров эмираттык компаниялардын өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрүп, эки тараптуу кызматташуу маселелерин талкуулады. Сапар алкагында Кыргыз президенти алгач Абу-Даби өнүктүрүү фондунун баш директору Мухаммад Саиф Аль-Сувейди менен жолугуп, ири инфраструктуралык, инвестициялык жана социалдык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кызматташууну, мындан ары да тереңдетүүнүн актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашты. Өз ара аракеттенүүнүн ырааттуулугун канаттануу менен белгилеп, Жапаров эки өлкө президенттеринин сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы боюнча түзүлгөн жана биргелешкен холдинг компаниясы каржылаган долбоорлорду тез арада ишке киргизүүгө кызыктар экен. Bildirdi. Kırgızstan ve Abu-Dabi Önüktürü Fondu'nun ortasında daha bir top çakışı halkılıklı işler cürüv atar. Bu açıyın daha biz işleşip gelgen biz. Bişkek, Narın, Torgarçoğlu'nun kamsızdap bayağı finansal ödeti bergenimizlerdi esimizde. Bundan sırtları özümüzdürgü belgülü olgunday. Abu-Dabi Kırgız Investment Birgeleşken Holding Kampanyası'nın düzeyizde sülöşüp direktörler kengesinin birinci ciğin ışıl yıldın fevralinde bolu öttü, ilgilik öttü de öyle. Ben kanaattanım benim belgileyimim. Bundan ara Birgeleşken Holding öz işmerdüğülüğün rahat cürgüz öttü, ümitleniyoruz. Өз кезегинде Аль-Сувейди фонддун ишмердүүлүгүнө колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылыгын айтып, белгиленген пландарды аткаруу үчүн бардык күч аракеттерди жумушоо ниетин билдирди жана Кыргызстан менен өз ара пайдалуу кызматташуунун потенциалы жетишилген макулдашуулардан алда канча жогору экенин кошумчалады. Президент мырза, мен азыр көрүп турам, сиз бул биргелешкен холдинг боюнча бардык ийне жибине чейин маалыматыңыз бар экен. Бул деген бизге өзгөчө жогорку жоопкерчиликти дагы арттырып атат. Бул деген бизден биз азыр күчүбүздүн барышынча аракетибизди жумшап жатабыз, бирок бул жолугушуудан кийин мындан дагы көбүрөөк аракеттенүүгө бизге мындайча айтканда мотивация берип атат. Президенттин кийинки жолугушуусу Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазруи менен болду. Анын жүрүшүндө эки тараптуу кызматташууну мындан ары кеңейтүү, дипломатиялык, соодо-экономикалык байланыштарды чыңдоо, биргелешкен инфраструктуралык жана энергетикалык долбоорлорду ишке ашыруу маселелери талкууланды. Буга чейин жетишилген келишимдерди ишке ашыруу маселелерине токтолуп, Жапаров Маздар компаниясы тарабынан күн электр станциясын курууга өзгөчө маани берилерин айтып, Кыргызстан бул долбоорлорду алкагында өз милдеттемелерин өз убагында аткарарын баса белгиледи. Ушу акыркы 2 жылдагы сүйлөшүүлөрүбүз жана алдыга койгон пландарыбыз, биргелешкен долбоорлорубуздун жыла баштаганы мына сезилип турат жакын арадан бери. Эми мындан дагы тез темп менен жылышын каалайт элек. Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Мухаммед бин Заед Аль-Нахаяндын Кыргызстанга сапарын уюштурсак жакшы болот, анткени былтыркы жылы мен келип официалдуу түрдө келип жолукканда дагы сөз берген, ушул жылы же аркы жылдары барабыз деп. Ошондо бул бизге расмий сапар менен барып кетсе, мындан дагы биздин биргелешкен кызматташуубуз баягындай ылдам темп менен жогорку деңгээлге чыгып калмак. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыркы жылы 2-декабрда Абу-Даби Кыргыз Инвестмент биргелешкен холдинг компаниясын уставтык документтерине кол койгонбуз. Жакында ушул жылдын 8-февралында директорлор кеңешинин биринчи жыйыны болуп өттү. Директорлор кеңеши өз ишин негизи башташ керек деп ойлоймун. Эми ушул инвестициялык долбоорлорду эки тарапка бирдей болгон пайда бере турган чоң-чоң долбоорлорду ишке ашырып баштасак жакшы болот. Өз кезегинде министр Аль-Мазруи эки өлкөнүн кызматташтыгы алкагында бир катар маанилүү документтер азыр колдоо экенин, аларды Бириккен Араб Эмираттарынын жетекчиси Кыргызстанга келгенде кол коюлушу пландалганын канаттануу менен билдирди. Мындан тышкары ал жакын арада Бишкекте Бириккен Араб Эмираттарынын элчилиги ачыларын белгиледи. Урматтуу президент мырза, сиз жана айтып кеткендей, биз дагы ушул биргелешкен макулдашуулардын алкагында жетишкен ушул биргелешкен холдингдин алкагында инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга биз да кызыктарбыз. Ошондой эле биз дагы аракеттерибизди жасап жатабыз. Ошондой эле мындан тышкары Маздар
компаниясынын алкагында дагы ошол Кыргыз Республикасында күн электр станциясын куруу долбоору боюнча дагы иштер жүргүзүлүп жатат. Ал боюнча дагы буюрса жана биргелешкен бир келишимге жакынкы күндөрү жетебиз деп ишенем. Пландалган жолугушуулар аяктаган соң президент Садыр Жапаров Дубай шаарында өтүп жаткан 10-чу дүйнөлүк өкмөттөр саммитинде баяндама жасап, өлкө башчы өзүнүн бийликке келгенге чейинки өлкөнүн абалын сүрөттөп, ошондой эле бийликке келгенден кийинки жетишкендиктерин бир баштан санап, максатка жетүү үчүн артыкчылыктуу милдеттерди түзгөнүн айтты. Мен бийликке келгенге чейин президент менен премьер-министрдин өз-өзүнчө администрациялары болгон. Алардын амбициялары жана көз караштары да өзүнчө болуп, көбүнчө бири-бирине карама-каршы келген. Ал эми маанилүү чечим кабыл алуу учурларында эки администрация жоопкерчиликти бири-бирине түртө салып турушкан. Жыйынтыгында иштер кечеңдеп, ал тургай жылдар бою топтолуп, көйгөйлөр чечилбеген бойдон кала берген. Мындан улам биз эки администрацияны бирдиктүү президенттик администрацияга бириктирүүнү чечтик. Бүгүнкү күндө ал өлкөдөгү бардык аткаруу бийлигин координациялайт. Министрлер кабинетинин төрагасы бир эле убакта президенттин администрациясын жетектейт. Ошентип, мамлекеттик чечимдерди кабыл алуунун жана аткаруунун бардык процессин бир жерге топтодук. Бул чаралар жалпы өлкө боюнча өкмөттүн ишмердигинин натыйжалуулугун түп тамырынан бери жакшыртты. Ошону менен бирге бийликтин вертикалин дагы бекемдеди. Жапаров ошондой эле Кыргызстанда коррупцияга каршы элдешкиз күрөш жүрүп жатканын мисал келтирип, министрлер кабинети экономикалык чөйрөдөгү коррупцияны жоюу үчүн салыктык башкаруунун жаңы инструменттерин киргизүү программасын ишке ашыруу менен экономиканы көмүскөдөн чыгаруу боюнча жигердүү иш жүргүзүп жатканын айтты. Буга кошумча Садыр Жапаров артыкчылыктуу милдет катары жаңы экономикалык саясатты белгилеп, өлкөдө улуттук экономика туруктуу темп менен өнүгүү жолуна түшкөнүн баса белгиледи. Президенттин айтымында акыркы 3 жылдагы экономикалык өсүш орто эсеп менен дээрлик 7% түздү. Биз Кыргызстанды жагымдуу инвестициялык климаты, либералдуу тышкы соода саясаты, ачык жана ишенимдүү бизнес чөйрөсү бар региондук бизнес оазиске айлантууну каалайбыз. Кыргызстан инвестор өнөктөштөр үчүн ар дайым ачык экенин дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Биздин жаңы экономикалык саясатыбыз биринчи кезекте 3 негизги багытка: энергетика, тоо кендерине жана транзиттик тармакка таянат. Өлкөбүздүн башкы жаратылыш байлыгы болгон энергетикалык ресурстардан туура пайда көрүүнү көздөйбүз. Кыргызстандын гидроэнергетикалык запастары боюнча бир кыйла өнөр жай потенциалы бар. Алар эксперттер тарабынан болжол менен 142 миллиард киловатт-саат деп бааланып келет. Бул ресурстар сөзсүз түрдө элге кызмат кылууга тийиш деп эсептейбиз. Мен мамлекет башчысы болуп келгенимде бул потенциалдын 10% гана пайдаланып жүргөнбүз, бүгүнкү күндө 13%дан ашыгын иштетүүгө жетиштик. Бул багыттагы иштерди активдештирүү максатын көздөп жатабыз. Биз чет элдик инвесторлордун келишин албетте кубаттайбыз. Буга отурлай президент Садыр Жапаров Хиндужа Групп компаниясынын төрагасы Капичант Хиндужа менен жолукту. Бул компания экономиканын 11 негизги секторунда болгон индиялык трансулуттук конгломерат. Мамлекет башчы белгилегендей, учурда өлкөгө ири инвестиция тартуу үчүн шарт түзүү боюнча Кыргызстанда иштер активдүү жүрүп жатат. Энергетика, транспорт, тоо-кен тармагында ири долбоорлор ишке киргизилүүдө. Кызматташтыктын келечеги тууралуу айтып жатып, Жапаров банк, тоо-кен жана туризм тармагына инвестиция тартууну карап көрүүнү сунуштады. Өз кезегинде Капичант Хиндужа сунушталган долбоорлорду деталдуу изилдөөгө кызыктар экенин, ошондой эле аларды ишке ашыруу үчүн бардык мүмкүнчүлүктү пайдалануу ниетин билдирди. Президент Жапаров Дубай Ислам банкынын төрагасы Мухаммад Аль-Шайбани менен да жолукту. Өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлагандай, анда ири инвестициялык долбоорлорду биргелешип ишке ашыруу, ошондой эле ислам каржылоо принцибине негизделген банктык тейлөө, өнүктүрүү маселелери талкууланды. Кыргызстанда ислам банкинги калыптануунун эң алгачкы баскычында турат. Ошондуктан Кыргызстанга ислам банкын киргизүү жана түзүү тажрыйбасы жана методологиясы биз үчүн абдан маанилүү. Ошондуктан сиздер менен, сиздердин банк менен иштегенге биз түздөн түз кызыктарбыз. Ошону менен бирге бизде Кыргызстанда ири долбоорлор ишке ашып жатат бүгүнкү күндө. Келечекте ишке ашыра турган дагы долбоорлорубуз бар.
Өз учурунда Дубай Ислам банкынын төрагасы Мухаммад Аль-Шайбани Садыр Жапаров белгилеген долбоорлордун маанилүүлүгүн канаттануу менен белгилеп, өз ара пайдалуу кызматташтыктын артыкчылыктуу багыттарын изилдөө үчүн банктын өкүлдөрүнүн турган жумуш тобун Кыргызстанга жиберүү ниетин билдирди. Сиздердин өлкөңүздөрдө Ислам банкын ачууга кандайдыр бир өзгөчө кызыкчылыктар барбы? Кызыкчылыктар бар. Бизде ислам принципи менен иштеген бир эле банк бар, Эко Исламик банк. Бирок ал дагы толук ислам принциптери менен иштебейт. Ошондуктан чыныгы ислам принциптери менен иштеген банк болсо, ачып койсо бизге ашыкча болбойт. Иншалла мен тикелем яшабап. Буйурса биз өзүбүздүн жумушчу топ менен сүйлөшөбүз, кеңешебиз, балким кандайдыр бир сиздердин улуттук банк менен дагы бул маселени улантып талкууга алып, балким өлкөңүздөргө зыярат менен сапар менен барып дагы изилдеп келет. Ошондой эле Садыр Жапаров Бириккен Араб Эмираттарынын вице-президенти, премьер-министри, Дубайдын башкаруучусу Мухаммад бин Рашид Аль-Мактум менен дагы жолукту. Эки тарап Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттары ортосундагы кызматташтыкты мындан арда тереңдетүү маселелерин талкуулады. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров Дубайга Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Мухаммад бин Заед Аль-Нахаяндын чакыруусу менен 10-дүйнөлүк өкмөттөр саммитине катышуу үчүн барган.